Көбү мага баягы чалып жазышты да. Мен билем дагы. Дайыны жок болуп атат, билесиңерби депчи ошо. Бир эже чалды: «Мен 15 жылдан бери ошо күйөөм жок, жоголуп кеткен, эмне кылышты билбейбиз, куран окуштан башканда». Андай айтты. Эгер жок, жоголуп болду, эмне болду, кырсык болуп, документ деле жанында жок болуп турган болсо, аны жөн эле алып келип туруп ошо берилет. Мына, мусулман экен дейт дагы, аты жок эле коюлат да. Без документтен көп, көп, ооба. Примерно кыргыздары? Жок, именно кыргыз экендигин билбейсиң. Ал жерде бизге алып келген, биз үстүндө дагы нече экенин ачпайм, упаковка менен, гроб менен келет. Көп туруп калат да аякта деле. Башка болгон. Значит, силерге кайрылганда пайда жок, майнап чыкпайт, түшүнүктүү. Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы, биздин каналдын катталуучулары, мекендештер! Аллах ыраазы болгон болсун. Сиздердин жардамыңыздар менен, кудай кааласа, Озеродогу мечит дагы бүттү, иншалла. Рахмат баарыңыздарга, силерге дуба кылып бердик, баарыңыздарга дуба кылышты. Аны силерге кийинки видеодо айтып беребиз. Бүгүн биз город Покровдобуз. Айбек агабыздын, биз айтканбыз го, үстүнү полный мечит кылып берген депчи. Бул жакта баардык бар шарттары бар, ошону эми чоңойтуп атат, ошого дагы тыйын керек деп чыкканбыз. Рахмат баарыңыздарга, кылган эхсандарыңыздар, жөнөткөн акчаларыңыздар баардыгы өз точкасына келди. Мына, фундамент куюлуптур, щебелдер, кумдар, баардык нерселер алып келип, устакылар төлөнүп, кудай кааласа, даяр турат. Келиң, ассалому алейкум, учурашып болдук. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат, Аллага шүгүр. Өзүңөр кандайсыңар, жакшы келдиңерби? Жакшы. Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Алла насип кылса, Айбек аканын мечити да башталды, Айбек аканын мечити да башталды. Бул жерде арматура алынган. Мына, узуну 17 ака, Айбек ака, узуну 17 метр болуп, фундамент куюлуп, ушу немесине даяр. Алла насип кылса, мына бул дубалын 2-3 күндөн кийин баштайт. Анан Айбек ака менен сүйлөшүп, бүгүн Айбек ака ушул жерге кандай, ушул мечит бүткөнгө чейин кандай материалдар керек, ошонун списогун мага бүгүн берсе, ошол кийинки видеолордо ошол видео немелердин списогун чыгарып, Айбек аканын номерин калтырабыз. Айбек ака менен байланышып, кандай материал бере алсаңыздар, берсеңиздер, Москвадан ушул жерге доставкасын биз өзүбүз организовать эте алабыз. Биздин ошо өзүбүздүн эле кыргыз акаларыбыз бар, фуралары менен. Кечээ эле город Коломнодогу мечитке бир фура, почти 15-16 тоннадай жүк барган. Ошолор кызматка даяр ар дайым. Манипуляторлор бар, портерлер бар, спринтерлер бар. Ошол Москвадан ушул жерге кичине, ушул мечит курулушуна кичине салым кошом дегендер болсо, ал жактан бул жагына, Алла насип кылса, ошол акаларыбыз кызмат кылат. Ошол мечиттин ичин да бир көрсөтөбүзбү? Жети. Ошондо общий мечиттин эмнеси, зал 17ге 15 болот да азыр. 17ге 15 болуп, ошондо чоң ушул жерибиз 17ге 15 чоң болот, иншалла. Ошо мына 2017-жылдан бери ошо стройка биринчи нары жакта болгон, кийин могу жака өттү. Канча чоңойсо, Алла Таала ишин ошончо. Бир киши звонок кылып, бир аманатын берип берди. Алла насип кылса, ошол аманатын алып келдим. Азыр 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 миң. Альхамдулилля, альхамдулилля, альхамдулиллахи раббил аламин. Алла, өзүңө чексиз мактоолор, санаалар, шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салам, салаваттар болсун. Я Раббил аламин, ушу мечитибизге салым кошкон байкенин атын дагы билбейбиз, өзүн дагы тааныбайбыз. Бирок Алла Таала өзү таануучу зат, Алла өзү билүүчү зат. Биздин жүрөгүбүздөгү оюбузду, пикирибизди, бүт нерсени билип туруучу зат да. Ушу байкенин Алла Таала өмүрүнө, рызкына береке берсин, эки дүйнө бактылуу инсан болсун. Үй бүлөсүнөн, зурияттарынан, субхана, Алла Таала аалымдарды, карыларды чыгарсын. Ушу биздин мечитке кошконуна Алла Таала ажыр соопторун ашыгы менен берет, иншалла. Алла ыраазы болсун ушу байкеден. Бисмилля. Ла илаха илля анта субханака инна кунту минал золимин. Ла хавла ва ла куввата илля биллахил азим. Ла илаха иллаллаху маликул хаккил мубин. Субханаллахи ва бихамдика субханаллахил азим. Хасбияллаху ла илаха илля хува алейхи таваккалту ва хува раббул аршил азим. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабнар. Карта номерлери бардыгы ушул Айбек агама карайт. Эмне деп чыгат тергенде Сбербанктан? Айбек Турумбаевич деп чыгат. Айбек Т деп чыгат экен да. Анын акырында Кочкоров деп. Ооба, мына ушундай жардам берип коелук. Бүтүрүп алсын, Аллах ыраазы болсун. Өтө чоң курманчылык. Түбүндө агам өзү жашайт үй бүлөсү менен. Үстүнү ушундай кылып бериптир. Бул жердин жергиликтүү элдин көбү кыргыздар, мусулмандар көп экен. Бир канча, бир 500-600дөй мусулман бар окшойт биякта. Көп. 10 миңдей. Көппү? Полный райондун эмеси келет да. Бул жакын арада мечит деле жок, а? Ооба. Эки райондун элдери келет да өзү негизичи. Бир эле биздин райондо кечегинде мен эмнеге могу списокте 10 000 канча деп списокте чыкты мусулмандардыкы. Эмнеге дегенде, кечегинде биз ошо мүрзөгө, кладбище, кабырстан дейт көпчүлүк, ошо мүрзөгө жер алыш үчүн биз глава район менен жолугушуп, ошо глава район менен отуруп эмне кылганда, өзү канча мусулман бар, списокторду эмне кылгыла деп, тактагыла деп өзүнүн жанакы жумушчуларына айтканда, анан кийин ошолор айтты, 10 000 канча деп айтты да. Ошондой деп айтты, ошо могу биздин райондун өзүндөгүлөр. Анан ошону карап, азыр иншалла мына жакын арада уже постановление бүт баары чыгып, договорлор бүт баары болгон, жерди көрсөтөт, 2 гектар жер одобрим деп айткан да. Ошо менде полный документтери бар, полный экземпляры мен алгам, мага берген ошо ушундай эмнелер. Ошо биз о мүрзөнү алыш үчүн биз мына 7 ай, 7,5 ай, 7,5 айдан бери ошо мүрзөнүн аркасынан чуркап жүрүп эми болду. Бирок мына биздин канча мекендештерди биз ошол жерге койгонбуз. Өткөндө силер бардыңарбы, ошо мүрзөдө көрдүңөр, канча кыргыздардын аттары дагы турат ошол жерде. Канчасын коюп, башка кылып эмне кылабыз, эми көпчүлүгү келет да, бүт баары деле кирет. Ошо Москвада кымбат, биз жакта бесплатный жер, ошон үчүн келип ушул жака кое берет да. Анан Айбек ака, мындай ошол экөөбүз сүйлөп чыгарган видеодон кийин Хабибулла агам үчөөбүзчү, көбү мага баягы кылып чалып жазышты да. Мен менен дагы дайыны сүйлөштүк. Жок болуп атат, билесиңерби депчи. Жок. Ошону кандай болот, баардык ошол өлгөн адамдардын жакындары менен келип койду беле? Бир кыскача ошол Мындай да, ол жерге келгендер, мисалы үчүн, бир эже чалды: мен 15 жылдан бери ошо күйөөм жок, жоголуп кеткен, эмне кылыштан билбейбиз, куран окуштан башканда андай айтты. Анан бизге качан биз жака коюп турган болсо, списоктары, мисалы үчүн, баштагылардан архивтерде турат, башка болот. Ол списоктор эгер бирөө келип койсо, эгер жок, жоголуп болду, эмне болду, кырсык болуп, документ деле жанында жок болуп турган болсо, аны жөн эле алып келип туруп ошо берилет. Мына мусулман экен дейт дагы, аты жок эле коюлат да. Ол мисалы үчүн согушта адамдар өлгөндө кудум ошондой эле без документация коюлуп калгандар ошондой. А бирок мына кечегинде келген адамдар алып келгендери бүт баары свидетельство смерти деп туруп, ошо эмнелерин алып келет, бизге берет. Биз администрацияга ошо каттоого коюп туруп, анан өзүбүзгө копиясын алып калабыз да постоянно. Эгер ошондой болуп, кокусунан моргко коюлуп, дайын жок, кимден кимден эмес болсо, ошолордун списоги жок болот. Анан кийин бир жаш бала дагы телефон кылып айтты: 3-4 жылдан бери акам жок, ошо коюлуп алыптырбы, биз издеп таппадык, бүт элдерге дагы обращение кылып туруп, органга дагы обращение кылып туруп, жок да. Анан ошондой болгондор, может, документи жок, эчтекеси жок эмнелердин ошо без эмне коюлат да, аты деле жок. Пока азыр ошол кабыр маселеси пока чечиле элек силерде? Жок, бизде иншалла чечилип калды уже бүтүп баары. Айбек, немечи? Бир жуманын ичинде болот да бүтүп баары. Ошо без документ коюлган адамдардан примерно канча адам бар? Без документтен көп, көп, ооба. Примерно? Кыргыздары? Жок, именно кыргыз экендигин билбейсиң. Ал жерде бизге алып келген, биз үстүндөгү нече экенин ачпайм, упаковка менен, гроб менен келет. Көп туруп калат да аякта деле. Башка болгон. Значит, силерге кайрылганда пайда жок, майнап чыкпайт, түшүнүктүү. Аты жөнү, башкасы, кыргызбы, ким экенин билбейсиң да, ошо мусулман деп туруп бизге берет, тапшырат. Туугандар, ошондой мага могу жоголгон туугандарды көп эле чыгарып атабыз. Анан ошол өтүп кеттиби деген дагы божомолдор болуп калат экен да. Эмне болуп жок болуп кетти депчи. Документ жоготуп өтүп кеткен болсо, эч ким билбей, ошол каяктадыр бир мусулмандар мүрзөсүнө барып калгандыр депчи. Мына ошондой, ошол булар билбейт экен. Кыскасы, мага дагы көбү чалып атат. Анан негизи могу Москвада ар ким ар нерсе дей берет экен: «Каяктагыны айтасың, Кыргызстанга жөнөтөбүз», андай мындай депчи. Өткөн адамдар аябай көп экен. Бир жети сегизөө ошол Алишер агабыздын номерин сурап чалды да, ошол каяка көмсөк болот депчи. Чынын айтайын, көп адамдар ошол коюлуп туруп баягы койду, Озерово жака көп эле коюлду. Если керек болсо, дагы берүүгө даярбыз. Эми мусулман өткөн болсо, ошо мусулмандардын мүрзөсүнө коелук дейт экен да. Кечээ 14 жаштагы дагы бир карындашыбыз өтүп кетиптир. Мындан 1-2 күн анда, ооба, дагы бир 3 жаштагы бала өтүп кетиптир. Ошондой боло берет экен да. Ишиңиздерге ийгилик, тынч болгула, аман болгула, туугандар, жардам берип коелук. Сооп илешип калалы эле деген нерсе да эң негизгиси. Анан ошол кирди чыкты болуп калган болсо, Сүйүн агама кайрыласыздар, жакшы алып барып алып келишет. Келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черный дан баздан текшерип берет. Тынчтык, аманчылыкта болгула. Каналга катталып кетиңиздер, туугандар, каналыма катталып кетиңиздер. Кыргызбай элдик кызматына боло бермекчи. Рахмат.